Кытайдан жүк ташыган айдоочулар Ош-Иркеш-Там Уна жолунда жүк ташуу үчүн бардык айдоочуларга бирдей мамиле болбой жатат деп нааразы. Алар Иркеш-Там бажы бекетинен Абу Сахи аттуу Кытай фирмасында таандык болгон жүк өтүп жатканын айтышууда. Карантин мезгилинде жабык турган Иркеш-Там бекети 15 апрелден тартып ишин кайра улантып, бир күндө 10 оор жүк ташуучу автоунааны кирип чыгышына уруксат берилген. Кытайдан жүк ташып иштеген айдоочулар ишин жандандырганы менен Абу Сахи аттуу компанияга таандык гана айдоочулар өтүп жатканын айтышат. Абу Сахинин ташыган нерсеси биздин Кыргызстанга, мамлекетке бир тыйынчалык пайдасы жок. Онон көрөгөндө частный машиналар бир машина алып чыкса канча миң доллар мамлекеттин бюджетине түшө турган нерселер бар экен. Ушул жүктөрүбүздү бүт ошо Абу Сахи талашып, азыр эл мына ишсиз бүт ачка үйдө бала чакасын бага албай, кредитин төлөй албай канча элдер отурат бизде азырчы. Айдоочулардын айтымында бүгүнкү күнгө чейин Кытайдын чек арасынан Кыргызстанга 30 оор жүк ташуучу автоунаа кирсе, анын 20-25 Абу Сахидики. Ошолор кирип Кытайдан жүк алып чыгышат деп айтышууда айдоочулар. Ал эми башка айдоочулар 10-15 күндөп кире албай, ара жолдо жүктөгөн жүктөрүнөн чыгым тарткан учурлар да катталууда. Жумушсуз отурган айдоочулар жергиликтүү бийлик менен бул маселени чечип берсин деген талапты коюшууда. Негизи көйгөй ушул Абу Сахи деген фирма болуп, азыр ушул бизге бүт ушу жеке менчик иштеген машиналардын ушул жүктөрүн алып, өзүнүн багытында иштебей, мисалы Өзбекстанга жүк ташышат. Булар частный биздин жүктөрдү кошо ташый баштады. Бизге иш жок калды, жумуш жок калды. Ошон үчүн көйгөй чыгып атат. Азыркы учурда вирус коркунучунан улам айдоочулар товарларын автоунаадан түшпөй туруп, эки өлкөнүн ортосундагы бейтарап аймактан алмашат. Кытай айдоочулары ал аймакка жүктү гана алып келип, Кыргызстандан барган фуралар кайра кошуп беришет. Мындай макулдашууларга баш ийип иштейбиз деп турган айдоочулар Абу Сахи фирмасы күн мурунтан даярдык иштерин жүргүзүп, иштеп кеткенин айтышат. Ошол алгоритм түзүлгөн маалда булардын ичкерide да базасы бар да. Бул жакта да базасы бар. Анан алар биринчи жумушту баштагандыктан алар жолго кожоюн болуп калышты да бүгүнкү күндө. Ага чейин биз мына эл өзүбүздүн компанияларды таап, ал жактан өзүнүн партнер издеп таап, транспорттарды уюштургучан арадан бир 15-20 күн өтүп кетти. Антип биз уюштуруп жумуш баштадык. Баштаганыбызга 1 ай болуп калды. 1 айдан бери ал Абу Сахи компания бизге тоскоолдук кылып келет. Ал бизде филиал ачкан өзү болбосо, бул бизге Кыргызстанга кандай эле пайдасы жок. Бул филиалдын ачылганынын себеби булар Кытайдан Өзбекстан Ташкентке жүк ташып турган убагында. Бүгүнкү күндө биз ташып жүргөн жүктөргө уже булар кожоюндук кыла башташты, баягы монополия кыла башташты булар. Айдоочулар бул маселе менен Ош облустук администрациясына барышты, бирок алар облустук бийликтен буга чейин жооп албагандыгын билдиришүүдө. Жергиликтүү бийлик Кытайга кирген автоунaalар алгоритм менен кирип чыгып жатышкандыгын билдирип, эгер кайсы бир компаниянын жүгү болсо, өздөрүнүн жүгүн гана алып чыга алышат. Иркеш-Тамга бүгүн жөнөп кеткен жумушчу топ маселени жеринен көрүүдө деп билдиришти. Бул жактан кире турганда бир маселе бар экен. Кытай жакта кимдин жүкү келген жүк Кытай жакка. Анан кийин кайсы фирманики бүгүн да көрсөттү, кайсы машина кирип алат, списканы Кытай жактын службасы берип атат экен да. Ошондон бул жерде биз ойладык, азыр эки чек ара кызматы, бажыкана, анан кийин ошол менимче бул маселени мындай жалпы чечиш керек да. Болбосо алар заказ келгенде жүк, мисалы, мына фирманики десе, ошол фирманын машинасы кирип калып атат экен да. Ошондо маселе бар экен. Муну терең изучать этебиз, бүгүн эми барып. Айдоочулар маселени чечип берүү талабы менен бир нече ирет жергиликтүү бийликке кайрылышты. Тиешелүүлөр менен тез арада көйгөйдү оң жакка чечүүсүн талап кылышууда. Кийинки кадамдар сүйлөшүүлөрдөн кийин белгилүү болот дешет айдоочулар. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.